Салам, достор. Бүгүн Новомед Бизнес Кап футбол турнирин ачылышындабыз. Америкада 16 иштер кыргыз компаниялары командаларын чогултуп, футбол оюнун бүгүн көрсөтмөкчү. Бүгүнкү оюндун негизги максаты бул ынтымак жана биримдик. Биз менен чогуу болуңуздар. Bu turnirde Illinois Steam komandası ötkürüp atat. Amerika'dağı jalgız Novomed Kırgız klinikasının koldosunda. Ошол негизи акыркы жылдары Amerika'da, özgöçө Chicago'da Kırgız kompaniyalar көбөй баштады. Анан ошол себептен биз да алардын баштарын бириктирели деп ынтымак турнирин өткөрүп жатабыз. Уюштуруу учуруу кыйынчылыктар да болду, жеңилдик да болду. Себеби буга чейин биз эл аралык турнирлерди өткөрүп жүргөнбүз. Биякта, Кыргызстанда. Ошол себептен биз бул тажрыйба бар болгондуктан бизге кичине жеңилирээк болду. Бирок кыйынчылыктар дайыма болот. Ар бир жеңүүчү команда атайын биз алыстан заказ берген медалдарды таанышат жана ошондой эле жеңүүчүлөргө атайын баалуу белектерди даярдап койдук. Командаларда ограничение жок, чет элден эмес. 17 жаштагы балдардан баштап 35-40 жаштагы байкерге чейин ойнолочат. Келечекте чоң-чоң пландарыбыз бар. Буюрса эл аралык турнирлерди өткөрөбүз. Себеби биякта көп-көп комьюнитилер бар. Башка өлкөлөрдүн өкүлдөрү бар. Ошолор менен чогуу биргеликте биз бул турнирди өткөрүп атканда биздин өзбек туугандар бизге жазышкан, казак туугандар жазышкан, биз дагы ачсак болобу депчи, бирок биздин негизги максат биринчи турнир кыргыздар арасында өткөрөлү дегенбиз. Кийинкисин буюрса, может Центральная Азия өткөрөбүз, может там СНГ көрөбүз, байкайбыз. Биздин дагы демирчилерге чоң рахмат айтабыз. Биздин титулдуу спонсор Новомед Кыргыз клиникасына чоң рахмат. Анан башка демирчилерибизге, досторубузга ушундай бизди колдогон үчүн алардын колдоосу менен буюрса мындан да чоң-чоң турнирлерди өткөрөбүз. Силерге чоң рахмат. Бүгүн адегенде айтканда Америкадагы кыргызстандык жердештерибиз үчүн чоң майрам. Бардык командаларга ийгилик каалайбыз. Уюштурган Illinois тимге да аябай чоң-чоң ыраазычылык билдиребиз. Ынтымактуу өтсүн, биримдиктүү өтсүн. Бардыгына ийгилик каалайбыз. Биз Pro Track командасындабыз. Азыр буюрса 2 оюн өттү. Биздин команда 18-19 жаштагы балдар, бардыгы студент. Сег организация Illinois Team-ге чын жүрөктөн рахмат айтабыз, анткени бул өтө чоң деңгээлде уюштурулуптур. Бул жактан ошол кирип баштаганда эле бул жакта чоң футболдун стадионго чыккандай ошондой бир маанай болуп өзүңдү башкача сезеткенсиң. Мен ошол жактарына да ыраазычылык билдирейин дедим. Эми жаңы команда болгонубузга себептүү азыр ийгиликке жете элекпиз, бирок алда дагы оюндар бар. Буюрса маанай жакшы утабыз. Pro Track. Чикаго шаарында мекендештердин арасында спорттук майрам болуп, ушул жерде иштеген жаштар, жашап жаткан жаштар футбол оюну боюнча өз ара мелдеш жүргүзүп атыптыр. Ошол
майрамды көрүш үчүн келдик биринчиден, экинчиден ошол майрамга кичине жардамыбыз, балдарга жардамыбыз тийсин деп биринчи медициналык помощту көргөзүш үчүн ушул жерге ба травма алган, кичине оюндан кыйналып калган балдарга жардам көрсөтүү үчүн келдик. Мындан ары дагы ушул майрам улана берсин деп, конечно, тилек кыла тилек. Биринчиден бул балдардын ортосундагы ынтымакты, биримдикти, достукту бекемдеп, кыргыз элинин улуулугун, баалуулугун, өзүнүн илгертеден бери сактап келаткан касиет ынтымагын көргөзүп атат деген ойдомун. Өзүм медикмин. Өзүм врачмын, азыр пенсиядамын. Анан ошого карабастан, анан кийин кичине анча мынча болсо дагы балдарга жардамым тийсин деп келдим. Иллиной командасынын жигиттерине дагы терең ыраазычылык билдиребиз.